Азыр маяктан бир круг жасап келели. Ушундай чудо велосипед бар экен. Төрт киши отурат экен, артына экөө, мияка экөө, анан мияка кичинекей балдарды отургузуп койсо болот экен. Алты. Сатылат. А, сатылат экен. 2000. Баасы канча? 2500. 2500 долларга. Бул деген үй бүлө эс алганга жакшы экен да, выходной күнү чыгып алып. Анан кана кандай бурулат экен, көрөлүчү. Жакшы. Төрт кишиге жакшы да. Опа! Так, секрет. Опа. Секрет, секрет. Мына Салимушка экөөбүз кыдырып жүрөбүз Чикагону. Чудо велосипед менен. Мындай велосипед Итальянский. кандай эле болбосо. Итальянский. Итальянскийби? Астыдага эки кичинекей баланы отургузуп коюп, мияка папасы, мамасы. Алишка калдысы болот. Ушундай экен. Сонун велосипед экен, э? Бияка кирели анда. Ой, сонун велосипед экен. Кана кеттик. Туулаган боюнча. Оба! Сонун экен, э? Алып келсе болот. Алгым келе жаткан деп кой. Бул деген машинанын эле акчасы экен да, э? Ооба, ошондой да. Бирок үй бүлө менен эс алганга сонун экен. Аренда паркта. Анча жер үйдө болуш керек экен да. Э? Жер үй болуш керек экен. Бирок сонун экен. Аха. Алса болот. А бул велосипедти кантип алып калдыңар? Муну эмеден алып келгем, Индианадан. Паркка киргизем депчи. Кайсы паркка, кайсы Муну парк? биздин эле эме эмен даунтаун паркыначы. Аха. Анан аякта эме көп экен, коррупция деп коебу жанагындай. Блаттар көп экен. Анан киргизбей койду. Чужойлор. Мону тарт, мону тарт. Тормоз ушу экен. Чужойлор менен киргизбейт экен. Э, сонун велосипедтин карагачы, мен мындай чудо велосипед экен. Баягы үй бүлө менен эс алганга сонун экен да. Миякта папасы, мамасы, тиякта эки баласы, миякта болсо кичинекей бала. Кичинекей балдарды отургузуп алат. Отургузуп алат экен да. Үч кишиден турбайбы? Аны паркка деп алганбыз, 2400 болуп калды келиш мененчи Индианадан. А, 2400 болуп калды, э? Анан 2500 деп коюп койгом анан. 2500гө алып, субботу, воскресеньяны же болбосо муну деген пикап тракка. Буну 2000ге сатып. А муну 2000ге сатып атасыңбы? А бул эмне? На ходу. Канчанчы жылкы? 2008. 2008. Азыр кичине. Майлыжы канча? 200. 200бү? Достор, могу велосипед, чудо велосипед сатылып атат 2500гө. Ошол эле баада андан ылдыйраак машина сатылып атат. Приус. Мондай Приус экен, э? Жакшы? Кылбасын алмаштырып кичине түзүп алган экен. Аха, жакшы. Телефонду айтып койгула бир сире. 213 554 2772. Жакшы. Мына, достор, Дагы эле мен деп кой. Дагы эле. Баягы үйдү көрсөттүк. Анан мен жана келатып айткам. Миякта деген Мерседестин эң узуну, э? Лонг. Мерседес. Двускат. А, двускатный Мерседес. Милясы канча? 100? 134. Аз экен да аябай эле. 134. Бир да чириги жок. Могулар бар, эми булар Эми ал эчтеке болбойт. чирик эмес. Самый главный, өткөндө биз 12 миңге ушундай эме чыккан. Точно ушундай Мерседес. Астын карасак, бүт вообще эчтекеси калбай калыптыр. Мунун вообще чириги жок экен. Таптаза экен да. Кана, моякты ачалы. Э, сонун да род сервиске. Эмне деген эме атат? Бизде деген Форд бар. Ошону даярдаган атабыз. Ал айтат, кичине чоңураак болсо болмок, ичине көп нерсе шаймандар болсо болмок. Мияка Бул высокий да, ушу адам дагы А, башын. кана, бисмилла, көрдүңөрбү? Менин башым тийбейт экен. Элестеткиле, мояктан баштап тияка чейин эмне деген расстояние. Бул да иштейт, ачылат, э? Жакшы. Бизге как раз ушу жана бул грузовой да, чынбы, э? Пассажирский эмес, грузовой, э? Двухскатный. Танган двигатели жакшы. Двигатель. Эми ачпайлыбы моторду? Кана, могу отурган жерин көрсөтөлү. Баягы эле Эми. Кыргызстандагы нелер? Маршруткалар да. Маршруткаларбы, э, Кыргызстандагы? Маршрутка бүт ушундай. Кыргызстандагы маршруткалар. Так. CDI двигатель. А, CDI двигатель. Надежный бе эмеси? Эң жакшы двигательдер. 3500. Мерседес Бенц. Өзү Dodge деп да айтылат. Пятицилиндровый. Ага, пятицилиндровый. Турбина бар. Майса якпайт. Жакшы. Биз как раз издеп атканбыз ушундайчы Рост сервисте. Биз деген, кудай буюрса, кийинки жумада полный список түзүп алып туруп, тиги машинаны чыгарганга аракет кылабыз. Анан мен жана көп видео чыгарып айткам, жакшы болуп кетсе, экинчисин чыгарабыз деп. Бул бизге аябай ылайыктуу болуп атат да. Шаардын ичинде болот да жакшы. Баягы дальняка, конечно, 2003 да бул. Баягы не стоит да. Мындай шаардын ичинде иштейин десең. Жакшы, биз деген өткөндө, өзүңөр билесиңер, 9000ге эме алганбыз. Форд. Кайра 9000ге моторун жасатканбыз да, 18 000ге айланган да. Анан ошол моторду, эң самый капризный мотор экен да, биз дагы мындай. Албагыла деп кой. Эй, ошо албагыла. Алсаңар, баягы надежный мотор, баягы сурап. Мерседес надежныйбы? Эң надежный двигательдердин бири да бул. Все, жакшы. Объем канча? 2,7. 2,7, э? Бул бензинби, соляркабы? Бензин, ой, солярка да. Солярка, э? Кыргызстанда бүт CDI 2,7 десең, бүттүгү жакшы көрөт о деп. Дизель экен, э, дизель. Все. Мындан жаңылар чыккан, 2,2, алардын массасына. Кел анда. Мейли. Эме, кол алышып коелу. Алабыз. Аласыз. Мына, эркекче колу берип коеюн. Мен өткөндө эле айтпадым беле. Мына, алабыз. Сатылды. Сатылды. Эй, эметпей эле, чалбагыла мияка. Сатылды. Мына кошуналар. Американский үй. Бул эме, болгарец. А, болгарецпи? Бул эме, кошунам. Э. Поляк. Полякпы? Поляк, бияк болгарец. Бүт европеецтер. Биякчы? Булар мексиканецтер. А, булар мексикан. Бул мексиканец, бул мексиканец, бул мексиканецтер экен. Жакшы. Тынч район экен, э? Принстон. Сонун район экен. ДНБ, мына оно көчөнүн этегинде ДНБ. Кыргыздардын баары ушул жакта эле. Ушул жерде отур. Жана бир кыргыз бала бар, эмеде иштечү эле го. Каякта? ТНТде эме, эмне эле аты? Телефондор сатканчы. Ошол жерде, ушул жер. А, ооба, бир жигит иштечү. Мен ошондон эме алгам да. Ооктон бияк напротив эмеси бар. Хорошо. Банк of America. Короче, район жакшы да. Вообще зыкыйган, могу зыкыйган үйлөр да бар экен, э, могу үйдө. Зыкыйган. Самый богатый кошунабыз да. Э, богатый кошуна ошо экен да. Жакшы. Эң сонун. Красава, жакын. Америка, тынч район. Жакшы жерден алып турсуң, молодец. Кут болсун. Жакшы. Эми бир айда, может быть, 1,5 айда чакыра баштайм баняга. А, макул. Өзүң тартып кетесиң биринчи. Ооба, келип туруп көрүп, баняга түшүп кетели анда. Баняны тартып. Ооба. Анда мунун маселесин чечтик. Кудай буюрса, бул мекендештерге кызмат кылган, жолдо калган мекендештерди кайра жолго чыгарган ак жолтой жакшы машина болсун. Жолдо трактор бузулганда барып оңдоп берсең, кулпуңдап сүйүнүшөт экен балдарчы. Анткени эмеде? Двойной эме кылып атпайсыңар, оңдоп да берип атасыңар, сооп да калат. Сооп болот экен да. Кадимкидей сүйүнөт экен да. Анткени эме кечигип аткам. Өткөндө биздин балдар барып, бирөөлөр менен да чогуу барып, бирөөнүн коробкасын жасап бериптир. 6бы 7 саатта жолго чыгарып ийиптир. А башка бир механический шапка барса, ал 3-4 күн жатмак да. Ладно, анда кийинки эфирде жолуккунча сак саламаттарыңызга. Азыр убактыбыз жок. Кийинки жолу Деспаситону ырдатабыз. Болду. Кел. Жакшы. Ассалому алейкум, достор. Чудо велосипед. Самчика, тебе албайсың да? Ай, тебесиңби? Ушул велосипед сатылып атыптыр 2500 долларга. Анан тээп көрөйүн деп, мындай бутка аябай сонун экен да. Мияка эки киши отурат экен. Ортосуна кичинекей бала отургузуп койсо болот экен. Мияка эки киши, мияка да кичинекей бала отургузуп койсо болот экен. Же болбосо балдарды мияка отургузса болот экен да. Сонун экен да. Жанатан бери Салимчик экөөбүз тээп жүрөбүз. Кимге керек болсо, видеонун ылдый жагына жазып койгом. Муну деген Индиана штатынан алып келиптир да. Буяка келген келишине чейин 2400 болуптур, ачык эле айтып атат. Азыр үстүнө 100 доллар кошуп сатып атам дейт. Ух, күчүлдөп калдык, эй, тебем деп атып. Эй, привет, Салимушка. Привет. Кел, сен отуруп алып тарттан. Үстүнө чыгып ал. Тартып атасыңбы? Мгм. Кеттикпи? Эми аларды көрсөт. Сонун экен, аркасын көрсөт. Сонун экен, э. Достор, мына. Салимушка, кана, тепчи. Салимушканын буту жетип калыптыр. Аябай жактырып атат. Алалы деп. Алгым келет да. Алгың келип атабы, э? Ага. Бир машинанын акчасы экен да бул, э, кичинекей Приустун. 2-2,5 миңге Приус алса болот. Үйлөр мына Дес Плайнестин үйлөрү. Мыякта азыр мен видео чыгарам. Инибиз үй алыптыр, үйүн көрсөтөбүз. Анан бизге бир Мерседес Спринтер керек болуп аткан. Мерседес Спринтерди алабыз. Мындай парк бар экен, Салимчика. Ойногуң келеби? Мгм. Сонун экен, э? Жактыбы? Айтып койчу.